Дагы бир жолу ассаламу алейкум, жамаат, Так маалымат каналыбыздын катталуучулары. Бүгүн буюрса 16 июль 2026 жыл, апта күнгү, аптанын 4 күнү, аптанын бейшемби күнү, саат болсо 13:19, 1ден 19 мүнөт өттү. Бир классты бассаңыздар, мен сиздерге бүгүн дагы ноокаттагы түшкү валюта курс бааларын тааныштырамын. Сөзсүз түрдө лайк басып көрүңүздөр. Так, тааныштырууну баштайм. Дос Кредо банктан сатып алуусу бул жакта доллар 87,40, евро 100 сомго чыгып кетиптир. 20 тыйыны дагы бар. Доллар болсо, рубль болсо 1,090 тыйын. Финанс кредит банкта дагы рубльдун абалы 1,090, доллар 87,40, евро болсо 99 сом 80 тыйын экен. Ал эми Капитал банкта болсо рубльдун абалы 1,085, доллар 87,40, евро болсо 99 сом 80 тыйын. Урматтуу жалпы мусулман бир туугандар, кайсыл жактан көрүп атасыздар? Кыргызстан боюнча курстардын абалы азыркы убакта баардык жерде бирдейби же райондордо башка, шаарларда башкабы? Ошону комментарийге жазсаңыздар. Сиздердин областыңыздарда же болбосо сиздердин районуңуздарда курстун абалы, бүгүнкү рубль кандай? Доллар, еврону көрүп атасыздар, уже 100дөн көтөрүлүптүр Ноокат шаары. Так, эми бул жакта Байчун банктагы көрсөтөйүн. Байчун банкта рубль мынакей, доллар болсо 87,40, евро 99,80, рубль болсо 1,090 тыйын. Рахмат, рахмат. Так, туугандар, бул жакта обменниктер рубль 1,050 тыйын болуп калыптыр, доллар болсо 87 сом 60 тыйын. Маалым катары айта кетели, Россиядан рубль сатсаңыз, рубль боюнча алсаңыздар дагы болот, сом кылып да алсаңыздар болот. Кыргызстандагы гана рубльду банктарга алсаңыздар, алмаштырып бербей атат. Кийинки обменниктер доллар 87 бул жакта дагычы. Так, эми болсо мен сиздерге Азия банкты көрсөтөйүн. Азия банкта рубльдун абалы, так, 1,090 тыйын экен мына. Доллар 87,40, евро 99 сом 90 тыйын. Ал эми Эко Исламик банк болсо рубльдун абалы 1,090, доллар 87,40, евро болсо 99 сом 90 тыйын. Так, Бакай банк рубльдун абалы 1,060 тыйын, доллар 87,40, евро болсо 99 сом 80 тыйын. Урматтуу туугандар, сөзсүз түрдө дагы бир жолу айтам, биздин каналга катталып, лайк басып көрүңүздөр.